Саламатсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. 9 августта Ош облусунун Чоңалай районундагы Күнгө Акташ жергесинде жүргүзүлгөн чалгындоо издөө иш аракеттеринин натыйжасында Ош чек ара кошунунун аскерлери жөө аскерге каршы колдонуучу ОЗМ-72 минасын табышты. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Азыркы учурда снаряд табылган аймак тоспоого алынды. Бул тууралуу тиешелүү органдарга маалымат жөнөтүлдү. Түркияда жол кырсыгынан кыргызстандык айым каза болгон, бул тууралуу тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Белгилүү болгондой, аталган жол кырсыгы 7 август күнү таңкы саат 8:00 Анталия провинциясынын Аланья районунун аймагында катталган. Анда Түрк жаранынын башкаруусундагы унаа жол кырсыгына кабылып, унаа ичиндеги 1985 жылы туулган кыргызстандык айым каза таап, экинчиси ооруканага жеткирилген. Алдын ала маалыматтар боюнча айдоочусу мас абалында болгон, ошондой эле ал унааны айдоочулук күбөлүгү жок башкарып бара жаткан. Кыргызстандыктар Евразия экономикалык биримдиктин аймагында эркин иштөөгө жана жүрүүгө укук алышты. Бул тууралуу Кыргызстандын эмгек, миграция жана жаштар министринин орун басары Алмаз Асанбаев 10 августтагы маалымат жыйынында билдирди. Анын айтуусунда биримдиктин мыйзамына ылайык Кыргызстандын жарандары биримдикке мүчө өлкөлөрдө эч кандай квотасыз жумушка кирүүгө укуктуу. Мындан тышкары мурдагыдай тилди, ошол өлкөнүн мыйзамдарын, тарыхын жана маданиятын билүү сыяктуу талаптар да жок болот. Алмаз Асанбаевдин бекемдешинче, кыргызстандыктар биримдиктин алкагындагы өлкөдө 30 күнгө чейин каттоого турбай жүрө алышат. Мындан тышкары биримдиктин алкагында Кыргызстандын бардык окуу жайларынын дипломдору жарактолмокчу. Ар бир жаранга иштеген, окуган жеринде социалдык жактан камсыздоо каралган, ал эми эмгек стажы да сакталмай болду. Айрым серепчилер Кыргызстандын биримдикке киришине экономикага караганда саясий кызыкчылык көбүрөөк болгонун белгилешет. Алардын ырасташынча, евразиялык интеграциядан Кыргызстандагы чакан ишкерлик чабыркайт. Базарларда Орусия менен Казакстандын товарлары каптап, жергиликтүү өндүрүшчүлөр үчүн терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Ош шаарындагы ишкерлер евро биримдиктин таасири байкала баштаганын айтып чыгышты. Жергиликтүү ишкерлердин көйгөйү тууралуу кийинки материалда сөз болот. Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдикке толук мүчө болушуна саналуу гана күндөр калды. Ошондон тарта биримдиктин курамындагы мамлекеттердин чек арасы ачылат. Аны менен өлкөдө өндүрүлгөн товарларды экспорттоого жол ачыларын өкмөт убадалап келет. Бир 4 эркиндик кеңири жүргүзүлөт. Бул кандай? Бул биринчиден товарлар эркин сатылат. Товар, акча каражат, капитал, эмгек жана кызматтар эркин жүргүзүлөт да. То есть бизден өндүргөн ишкерлер өндүргөн товарларын өзүнүн продукцияларын бириктүү болгон бир документ кылып алып, каалаган мамлекеттерине, ушул уюмга мүчө болгон каалаган мамлекеттерине барып сатканга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Экономика башкармалыгынан өндүрүүчүлөргө шарттар түзүлөт дешкени менен айрым ишкерлер тескерисинче жапа чеге баштаганын айтышат. Андайлардын бири түштүк аймагын сүт азыктары менен камсыз кылып келген Ош сүт заводу. Ишкананын жетекчиси завод жабылып калуу коркунучунда тургандыгын айтат. Азыр бир нерсе деп айтыш кыйын, даже евроэкономический зонага өткөндөн бизге ага бир жакшы кыймылда ошол организация иштеп кетет дегенге көзүм жетпейт. Бир гана биз эми мынабул жасап даяр азыктарды салуучу идиштерди Россиядан алабыз. Ошол жерден гана азмас жеңилдик болушу мүмкүн. Бул жерде НДС болбойт да. Ош сүт ишканасы 34 жылдан бери иштеп келет. Быйылкы сезондо жайлоодон алынчу сүттүн көлөмүн 50% кыскарткан. Буга базарларда мындагы өндүрүлгөн продукцияларга болгон суроо талаптын кескин кыскаргандыгы себеп болгон. Эми Белоруссиянын ушу мал чарбачылыгы и мен билгенден ушу сүт ишканалары аябай развитый. Анан сырьёсунун качествосу аябай жакшы. Ошон үчүн аларда уже, наверное, возможности бар окшойт. Алар уже Бишкекке келе баштады, сухой молокосу Казакстанга келе баштады уже. Но иштеп турдук эле ушуга чейин. Эми билбейм эми дальше кандай болушту. Уже тупиковый состояние келип, азыр мен эртеге эмне болушун да уже билбей калдым уже. Серепчилер Кыргызстандын биримдикке киришине экономикалыкка караганда саясий кызыкчылык көбүрөөк дешүүдө.
Биримдикке кирсек, базарларда Орусия менен Казакстандын товарлары каптап, жергиликтүү ишкерлер жабыркайт, дейт талдоочулар. Биз күткөнбүз Евразияга киргенде эле 170 миллиондук рынок ачылат деп, бирок андай болгон жок. Эң негизгиси баягы фитосанитардык, ветеринардык постор коюлду, апробациядан өттү. Бирок алып чыга турган эчтекебиз жок. Эмнени текшертип алып өтөбүз? Мына ушуну айыл чарба министрлиги аябай эле начар иштеп десек болот да. Эми бул Евразияны эле күтүп отурбастан башка мамлекеттерге, Индия океанына чейин чыгып, өзүнүн товарларды, башкалардын да товарларын транзит катары ташып чыкканга мүмкүнчүлүк болот. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине кошулуу боюнча сүйлөшүүлөрдү 2011 жылы баштаган. Ал эми биримдикке кирүүсүн шарттаган документке Москвада 8 майда кол коюлду. Эми Евразия экономикалык комиссиясы чечим чыгарган күндөн тарта толук кандуу мүчө болуп, чек аралар ачылмакчы. Адина Досунбетова, Зайра Абдукеримов, ынтымак. Облус аймагындагы 120 мечеттин имамдары июль айынан тартып ыйман фонду тарабынан берилүүчү маяналарды ала баштады. Бул тууралуу облустук казияттын бөлүм башчысы Арпидин Жороев азаттыкка билдирди. Анын сөзүнө караганда, мамлекеттик аттестациядан өтүп, каттоодо турган гана мечеттин жана намазканалардын имамдары маяналышат. Калгандары кийинки аттестацияга даярдык көрөт. Жалал Абадта 600 ашык мечет болсо, алардын 120 каттала элек. Президенттин демилгеси менен түзүлгөн ыйман фонду имамдарды аттестациядан өткөрүп, үстүздөгү жылдан тарта аларга айына 4800 сом өлчөмүндө маяна төлөп бере баштады. Президент Алмазбек Атамбаев жарандардын жалпыга бирдей аскердик милдет, аскердик жана альтернативдик кызмат боюнча мыйзамына кол койду. Мыйзам диний ишеними курал пайдаланууга жана куралдуу күчтөрдө кызмат кылууга жол бербеген, катталган диний уюмдардын мүчөсү болгон жарандарды аскердик чакырылган жердеги аскер комиссараттары аркылуу өкмөт аныктаган социалдык маанидеги маселелерди алып барган ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын атайын эсебине акчалай төлөмдөрдү төлөгө милдеттендирет. Документ толугу менен кыргыз жарандарынын жалпыга бирдей аскердик милдети, аскердик жана альтернативдик кызматтар жөнүндө мыйзамына толуктоолорду киргизүү тууралуу мыйзамы деп аталат. Мыйзам Жогорку Кеңеши тарабынан 2015 жылдын 29 июнунда кабыл алынган. Дары менен камсыздоо жана медициналык техника департаментинин Республиканын саламаттыкты сактоо уюмдарынын жетекчилерине 1 сентябрга чейин дарыгерлерди дары жазып бериш үчүн атайын бланкалар менен толук камсыздоону эскертти. Дарыкана уюмдары дарыларды атайын LS1 жана LS2 бланкаларына жазылган рецепт боюнча гана бериши керек. Дары менен камсыздоо жана медициналык техника департаментинин директорунун орун басары Жаңылы Жусупова бул тууралуу төмөнкүлөрдү айтты. Азыр дүйнөдө антибиотик резиденттүүлүгү боюнча маселе курч болуп жатат. Ошондуктан рецепт менен гана антибиотиктерди сатууну жөнгө салыш үчүн рецепт бланкаларынын формасы жана структурасына өзгөртүү киргизилди. Эми дарттын аты, этаптын жана дарыгердин фамилиясы жазылган рецепттин бир бөлүгү дарыканада калат. Бул акыркы сааттарга алынган кабарлар болду. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтта да жайгаштырылат. Ал үчүн ынтымак чекит кежи сайтына чакырам. Өлкө жана дүйнө жаңылыктары менен биз сиздерди саат сайын тааныштырып турмакчыбыз. Бизден алыстабаңыздар.